Bugün işembi, sizdin kanalda cumalık berüüsü, studiyada Mircan Balıbayev, salamatsızlar bu. NTS'nin kavaşları demeydegi deyle ayaktap çatkan cumanın manayın anıktağın oluttu okuyalar turalı ayıt berşet. Bizdin bugünkü berüüsü. Atambayev'ten muraskeri kim bolot? Konstitutsiyadagı karamagaşılıklar emnege alıp kelişi mümkün? Emnege Kırgız-Rossiya önüktürü fondusu işkerlerin ümütün aktawa jatat? Prezident botanikalık baktağı işembilikke katışıp, suroolorgo cevap berdi. Ойу бирле да. Бир бала болуп кетсин, мен төнтөгүмдү толтурам деген ойлор да. Кыйкыргандардын карагылы аркасында эмне бар? Аркасында жеккан бар же жалаң уурлук бар да. Ачык айтам. Бажыда иштегендер кантип акча табышат? Эмнеге коргоо кеңеши бажы кызматындагы коррупцияны жабык эшик артында талкуулады. Жана бажычылардын мыйзамсыз келишлери өлкө бюджетине которулуп жаткан акчадан бир нече эсе көп деген чынбы? Bajı kızmatının korrupsiyaga karşı güreşi boyunca işe korgoo kengeşi tarafından rasmi türde kanaattandırarlık emes dep tabıldı. Jol kaygıl kızmatı joyuldu, birok anın inspektorları baribir köçe boylo turup iştep jatışat. Jaŋı tüzülgön patroldük milisiyanın özgöçülügü emnede? Hürmetkar menen jaran ÖKÖ'nün bayağı sülöşüsün baylanışına mürtkarın değil mi? Video sменinden baştalgandan bütkönün köçeyin video audiola tartılıp turat. Bular turalı kengir ayıp bererden murda ötkön jumanın negizgi jaŋılıktarının kıskaça türmögü. Düşönbü. Uluttuk bank bir aptan içinde 15,5 milyon dolar satıp aldı. Birok bul intervensiyalar uluttuk valutanın pozisyasının bekemdösün toktot algan jok. Akşının akçası 2,5 somga arzandadı. Apta başında dolar 72 somdona satılıp aştadı. Şeyşembi. Kırgızstan'da 8 Mart el aralık ayındar günü belgilendi. Bul mayram bu yıl şeyşembige tuğra kelgendikten demalış günü jarıyalandı. 1908 yılı 8 Mart'ta akşının New York şaharında ayındardın sosyal demokratiyalık uyumu tek okuktuğuluktu talap kılıp mitingke çıkışkan. İş çarağı 15 mingdey ayım katışıp, jumuş uaktısın kıskartu, şaylılorga katışu, mayınanı götürü boyunca şartlardı bilik altına koyuşkan. Кийин мындай иш-чаралар башка мамлекеттерде өтүп, 1975 жылы Бириккен Улуттар Уюму 8 мартты эл аралык айымдардын күнү деп жарыялаган. Шаршемби. Мамлекеттик бажы кызматында ирек коррупциялык схеманын бети ачылды. Башка прокуратуранын тергөөчүлөрү документте катталган товардын ордуна башка жүк ташылып жатканын аныкташкан. Бул шылуундукка бажы кызматынын жемкор кызматкерлери катышып, ишкерлерден пара алып жүрүшкөн. Москвадагы метрода адам өмүрүн сактап калган кыргызстандык Марат Исаевке Владимир Путин сыйлык ыйгарды. Россиянын президентинин жарлыгы менен Исаевке жана полиция кызматкерине өлүмдөн сактап калгандыгы үчүн деген төш белги тагылды. Бишкектеги маршруттук каттамдар үчүн жол керек кымбаттабайт. Бул боюнча Бишкектин вице-мери Геннадий Милицкий билдирди. Кала администрациясына жүргүнчүлөрдү ташуу ассоциациясы кайрылып, жол керек акысын көтөрүүнү сунуштаган. Бирок жаңы дайындалган мэр Албек Ибраимов бул сунушту четке какты. Бейшенби. Улуттук коопсуздук комитетинин коррупцияга каршы кызматынын башчысы Бөкөнбай Казаков ээлеген кызматынан бошотулду. Тиешелүү буйрукка президент Алмазбек Атамбаев кол койду. Анын ордуна ички иштер министрлигинин 7-чи башкармалыгын жетектеген Улан Исраилов дайындалды. Чет элдик жарандарга мыйзамсыз паспорт берген канал аныкталды. Улуттук коопсуздук комитети өткөргөн ыкчам иликтөө иш-чарасында калкты каттоо департаментинин башкы адисинин иш бөлмөсүндө чет өлкөлүк жарандарга паспорт берүү үчүн даярдалган документтер табылган. Ал эми ички иштер министрлиги 3 жылда мыйзамсыз документ жасоо боюнча 24 кылмыш иши козголгон. Өкмөт август айына чейин электр энергиясына болгон тарифтерди карабайт. Кыргызстан учурда электр жарыгын импорттогонуна карабай төлөмдөр арзандатылбайт дейт Отун энергетика комплексин жөнгө салуу агенттигинин директору Талайбек Нурбашев. Ал билдиргендей абоненттердин көбү 700 кВт-сааттан ашуун электр кубатын пайдаланбайт. Жума. Бишкек шаарынын бюджети былтыркыга салыштырмалуу 10% көбөйгөн. Бирок ал каражат калааны өнүктүрүүгө жетишсиз деген маалымат шаардын бюджети боюнча коомдук угууда айтылды. Аны менен бирге киреше салыгы менен салыктан түшкөн салык пландалгандай түшкөн эмес. 2012-2015 жылдар аралыгында жаштар, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинин кызматкерлери бухгалтердик документтерди жасалмалап 1,375,000 сомду өздөрүнө ыйгарып алышкан. Бул факты иликтеген башкы прокуратура ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же жок кылуу беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду.
Улуттук статистика комитети кабарлагандай, тышкы сооданын көлөмү кыскарып жатат. Үстүбүздөгү жылдын биринчи айында тышкы соода 27% азайган. Анын ичинде экспорт 40%, импорт 20% түшүп кеткен. Алмазбек Атамбаев конституцияны өзгөрткүсү келбейт, бирок ал жазылып жатканда коюлуп калган миналар жарылып кетүүсү мүмкүн деп кооптонууда. Бул жана башка билдирүүлөрдү бүгүн президент Бишкектеги ботаникалык бакта өткөн ишембиликтин жүрүшүндө жасады. Башкаладагы бул жашыл аймактын ар кайсы жеринде Атамбаев менен бирге Жогорку Кеңештин депутаттары жана өкмөт мүчөлөрү дагы иштеп жатышты. Алмазбек Шаршенович өз сөзүндө демейдеги эле президенттик мөөнөт аяктарына канча калганын айтып өттү. Бир жыл 9 айдан кийин ал премьер-министр дагы парламенттин төрагасы дагы болбой турганын дагы бир жолу баса белгилеп өттү. Ага кошумча өзүнөн кийин мураскер калтырбай турганын дагы айтты. Конституция маселесине токтолгон Атамбаевди ал документте президент менен өкмөт башчынын ыйгарым укуктарындагы карама-каршылыктар түшөлтүп жатыптыр. Баш мыйзамдын учурдагы варианты сот реформасына дагы тоскоол болууда. Мындан тышкары Алмазбек Шаршенович азыркы оппозиция тууралуу пикирин айтып, өзүнүн келечекке болгон пландары менен дагы бөлүштү. Президент менен бирге ишембиликке НТС-тин кабарчысы Рахат Жаныбекова дагы катышып келди. Жалпысынан 142 гектар жер. Бишкектеги ботаника бактагы ишембилик саат 14 чамасында башталды. Өлкө президенти Алмазбек Атамбаев, Жогорку Кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков, өкмөт башчы Темир Сариевдер келишти. Алардын катышуусунда бактын аймагы тазаланып, болочоктогу сквердин ордуна тал теректердин көчөттөрү отургузулду. Жалпысынан алганда өлкө жетекчилери кайыңдын көчөтүнөн 20, 15 каштан жана мажрум талдан 4 тана, пирамида смал туя дарактарынан 10 көчөт отургузушту. Бул 25 жылдан бери жакшы көңүл бөлүнбөй келе жаткан ботаника багындагы биринчи жакшылык болду. Бакты тазалоого парламенттин депутаттары, президенттин жогорку кеңештен өкмөттүн аппарат кызматкерлери да келишкен. Алардын ар бирине тазалоо үчүн өзүнчө жер бөлүнүп берилген. Албетте, бул эми абдан жакшы көп жылдан бери традицияга айланган эме. Депутаттар ушу жогорку кеңештин аппарат кызматкерлери чыгып ушу шаарга болгон салымыбызды кошуп, кичине могу жерде биз дагы ушу боцсатка жыйнап, жалаң эле бак отургузбастан именно ушул өзүңүз көрүп атасыңар, кыштан кийин абдан эле көп мусор болуп туруп, ошону кичине жыйнап, тазалап, жардам берелик деп биз чечим кабыл алдык. Мен ойлойм, бул абдан жакшы традиция. Эскерте кетсек, Жогорку Кеңеш 4 жылдан бери көчөт отургузуп, атайын ишембиликтерди өткөрүп келет. Былтыр Ататүрк паркына тал тегишкен, бирок кээ бир көчөттөр курап калгандыктан эл өкүлдөрү өздөрү отургузган көчөттөрдүн бүр алып кетүүсү үчүн жашылдандыруу ишканасын көзөмөлгө алаарын айтышууда. Бүгүнкү отургузган көчөттөр катуу көзөмөлгө алат. Эмне үчүн? Президенттикти, премьер, спикер, фракциянын жетекчилери бул жерде. Баардыгыбыз кызыктарбыз дегендей. Өзүңүздөр көргөндөй бата дагылды. Кудай Алла Таала ушу бүгүн эккен көчөттөр баарды көгөрсүн деп. Ал эми отургузулган көчөттөр курап калбасы үчүн суу жетиштүү болуусу керек дешет адистер. Мындан улам ботаника багында суугат суусу баштан аягына келбеген үчүн бир аз көйгөй жаратат. Андыктан жаңы тигилген көчөттөрдү чакалап суугарып турушмакчы. Гана коркуп атканыбыз азыр. Аларды, буларды убактысында тигип, жанагы топурак менен тикпедикпи? Булардан 100% биз ишенебиз, өнүп кетет деп. Эми сууга жараша болот калган өсүмдүктөрүбүзгө. Мына бүгүн өкмөттөн 3 миллионго бир скважинага тыйым берилди. Алмазбек Шаршенович өзү мына элдин көзүнчө айтты, кирип кетиңиз, маселеңизди чечкенге жардам берем деди. Суу маселеси арык чөнөк чечилип калса, көчөт отургузуу жөнүндө проблема болбойт. Жакын арада ботаника багына көңүл бурула баштары айтылууда. Президент журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, шаар таза болуусу үчүн ар бир жаран тазалыкты өзүнөн баштоо керектигин билдирди. Ошондой эле Кыргызстан абдан кооз өлкө экенин белгилеп, Дүйнөлүк Гелап институтунун изилдөөсүнө таянып, КМШ өлкөлөрүнүн ичинен эң туруктуу өлкө катары табылганын белгиледи. Мындан улам өлкөдө тынчтык орногон үчүн туристтер көп келет турганы аныкталып жатат деген пикирде. Бирок өлкөнүн туруксуз болушун каалаган күчтөр бар экенин жашырбайт. Анан эч ким Германияда кыйкырбайт да, оппозиция эмнеге күчтүү эмес, эмнеге чогулбайт, бийликти коңторбойт деп. Эй, биздин мамлекетке ушу оппозициясы, пропозициясы биригип туруп иштегени жакшы да. Албетте, кээ бир адамдар бар, кемчиликтер да көп. Аны да мен туура көрөм, кемчиликти айтыш керек. Бирок сөзсүз чогулуп туруп, коңторуш кылам дегендер, алар оппозиция эмес, алар эл бузарлар. Алар чындыгында элдин душмандары, ою бир эле да. Бир бала болуп кетсин, мен чөнтөгүмдү толтурайын деген ойлор да.
Kıykırgandarın karakalı arkasında emne var. Arkasında cekan var, cekalan uğurluk vardı. Açık ayda. Cek kuzgun kuştur, kanga tövbe olun, cek uğurlardı. Oşanduktan men alardı apozitsiya dep aytpaym, alar el buzarlar, buzukulardı. Öz sözünde ölkö başчы мамлекеттеги акыркы кадрды өзгөрүүлөргө да токтолду. Анткени бул аптада эле бир топ жетекчилер иштен кетип ордуна башкалары дайындалган. Алсак экономика министринин эки орун басары жана эсептөө палатасынын жетекчиси да кызматтарын тапшырышкан. Ал эми УКМКнын коррупцияга каршы кызматынын жетекчиси болуп Улан Исраилов дайындалган. Алмазбек Атамбаев мында эч кандай саясат жоктугун, күчтүү адистер тандалып жаткандыгын билдирди. Одно издание написало, что Кээбир басылмалар мурдагы айдоочуну, зоотехникти, журналисти ар кандай кызматка дайындашты дешет. Мен деле убагында сугатчы болгом. 8-класстан кийин ата-энеме жардам берип сугатчы болуп иштегем. Көчө шыпыргам, от жаккам. Бирок баарынан жакканы өсүп калган чөпкө суу кое берсең, аны жер ичип алгандай өзүнчө үн чыкканы, кийин барсаң жап-жашыл болуп турса сонун да. Балким президенттиктен кеткенден кийин 2018-жылы жазында кайсыл бир жерди казып, бир нерсе тигип аны сугарам. Ошондой эле Алмазбек Атамбаев Өзүнүн ордуна мураскер даярдоо демократияга каршы келерин мындан улам андай ниети жоктугун айткан өлкө башчынын мөөнөтү 2017-жылдын аягында аяктайт. Ага чейин өлкө келечеги үчүн бүтүрө турган иштери бар экенин билдирди. Мисалы конституцияда коюлуп калган миналарды ошол бойдон калтырбоо керек деп эсептейт. Во-первых, парламент Конституцияны парламент өзгөртүү керек деп тапса эле өзгөрөт. Эң башкысы элдин колдоосу керек. Бирок мени эмне кооптондурат? Көптөр ойлошот, Атамбаев өзүнө пайда келтиргидей кылып өзгөртүп атат деп. Мындан улам баш мыйзамга такыр эле тийгим келбейт. Бирок конституцияда коюлуп калган миналар бар. Кудай сактасын, эгер жарылып кетсе, анда да мен күнөлүү болуп калам. Азыркы конституцияда кыргызча менен орусча тексттердин мааниси бири-бирине туура келбейт. Сотторго тиешелүү көйгөйлөр алган эмес, президент менен премьер-министр ортосунда карама-каршылыктар киргизилген. Элестеткиле, бизде өлкө башчыда, өкмөт башчыда жаш болсо, бир нерсени бөлүшө албаса, ортосунда согуш чыгышы мүмкүн. Ошондой эле президент фермерлерди орто жана чакан бизнести өнүктүрүүгө бериле турган насиялар берилбей жатканын айтты. Ал жок дегенде 300-400 миллион доллар каражат өткөн күздө берилип, жайында акчаларды эки эсе эле иштеп алса болорун кошумчалады. Ошондо экономикада өсүү болмок. Финансовые статистические данные. Январь жана февральдагы экономикалык көрсөткүчтөр анча кубандырбайт. Алтынды сатуу бир нече жолу төмөндөп кетти. Кумтордо өндүрүш 3 эсе түшүп кетти. Бирок кумтор бул көрсөткүчтөрдү оңдойт деп ойлойм. Ал эми Россия Кыргызстан өнүктүрүү фонду толук иштеген жок. Өкмөттө аларды жакшылап иштете албай койду. Каражаттар орто жана чакан бизнести өнүктүрүүгө берилген да. Ал акчаларга үстөк кошуп кайрадан Россияга бериш үчүн алган эмеспиз. Мен фонддун жетекчисин алмаштыруу керек деп эсептейм. Өкмөт башчыга да бул тууралуу бир нече жолу айттым. Ошентип ишембиликтин жүрүшүндө бир топ жаңы маалыматтар айтылды. Ишембилик демекчи тазалоо иштери дагы 3 жумадай улантылат. Ар бир мамлекеттик мекеме өздөрү иштеген аймактарды тазалашат. Ал эми Бишкек шаардык кеңештин депутаттары саламаттыкты сактоо министрлигинин айланасын иретке келтиришет. Рахат Жаныбекова, Александр Симонов, НТС. Ушул жумада, бейшемби күнү Коргоо кеңешинде коррупцияга каршы күрөш боюнча жумушчу топтун жабык отуруму өттү. Анда бажы кызматындагы паракорлук тууралуу сөз болуп, мындан 1,5 жыл мурда эле аныкталган коррупциялык схемаларды жоюу боюнча эмне жасалды деген суроо коюлуптур. Териштире келгенде эч нерсе жасалбаганы аныкталды дешет ал отурумга катышкандар. Мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Адамкул Жунусовго айтылган кемчиликтерди жоюуга дагы 2 ай берилиптир. Эгер бул мөөнөттө дагы эч бир аракеттер көрүлбөсө, анда Жунусов мырзанын өзүнүн жоопкерчилиги тууралуу маселе коюлары айтылган экен. Бул суроо каралардан бир күн мурда Коргоо кеңешинин катчысы Темир Жумакадыров биздин кабарчыбызга бажы кызматындагы коррупция боюнча интервью берүүнү убадалаган. Бирок жабык отурумдан кийин биз урматтаган Темир мырза НТС'тин суроолоруна жооп бере албай турганын айтты. Сыягы бажыдагы коррупция менен күрөшүү абдан кыйын иш окшойт. Чек арадан жүк алуу өтүүдөгү махинацияларга бул процесстин баардык катышуучулары кызыктар. Жакында эле прокуратура менен ички иштер министрлиги биргелешип өткөргөн операциянын натыйжасында жүк ташыган 16 машина кармалды. Андагы кымбат баалуу товарлардын баасы арзандатылып катталып, бул көз боемочулуктан бюджетке 30 миллион сом түшпөй калган. Ири көлөмдө товар ташыгандардын айтымында мамлекеттик казынанын азыркы миллиарддаган дефицитин бир эле бажы төлөмдөрү менен жаап койсо болот экен. Анткени бюджетке түшүп жаткан салыктардан 3-4 эсе көп акча бажы кызматкерлеринин чөнтөктөрүнө кетип жатыптыр. Элизат Эркинтур кененирээк айтып берет.
Başkı prokuratura menen İçki İşter Ministerligi birgeleşip bajı kızmatındagı iri korrupsiyalık схеманын бетин ачты. Борбордук аппаратта иштегендер бизнесмендер менен өз ара сүйлөшүп алып, сырттан кирген жүктөрдү аз төлөм алынуучу товар катары мыйзамсыз каттап жүрүшкөн. Бул жолу бажычылар кымбат баалуу автоунаалардын тетиктерин цемент катары декларациядан өткөрүп жатканда кармалышкан. Бул боюнча кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана бажы төлөмдөрүнөн качуу беренелери негизинде кылмыш иши козголду. Жалпы жондон 16 жүк ташуучу машина камакка алынды. Анын ар биринен кеминде 27 000 доллардан зыян келтирилген. Ошондо бир эле мыйзамсыз аракеттен бюджетке түшпөй калган каражат болжол менен 30 миллион сомдон ашууда. Биздин тергөөчүлөр ошол жерде иликтөө жүргүзүп атканда бир канча машина текшерилген. Бир канча машинанын ичинен ошол бир чоң автоунаанын ичинен цементтин астынан машинанын запчасттарын табылып чыккан да. Бүгүнкү күндө экспертиза дайындалып, товар промышленный палатага келтирилген чыгым такталып жатат. Коррупциянын мындай түрү бул тармакта тамыр жайганы баштан эле белгилүү болчу. Бирок буга чейин эч ким кармалбай келген. Кылмыштын үстүнөн чыкмайынча документтер аркылуу аны далилдөө мүмкүн эмес эле дешет адистер. Бажы тармагындагы коррупциялык иштер боюнча мониторинг жүргүзгөн эксперттердин айтымында фискалдык кызматкерлердин алган парасы 1000 сомдон 20 000 сомго жетет. Бирок бул жөнөкөй кызмат үчүн гана дейт адистер. Бүгүнкү күндө эң көп арыштандар груш чыгарып атканда бир жүктөп неметкенде ошондо мөөнөтүн созуп кереги жок бир ашыкча документтерди сураганы ошол. А эгерде груш келип атканда анда деген барганда ошол колун бошоп айтат, очередке тур, сенден дагы бирөөлөр бар деп анан ошол мындайча айтканда неме берет да намек. Эгерде сүйлөшсөңөр неме же болбосо башка жерде отурган бир топ муну менен башкача сүйлөш керек ошонусу калды. 2014 жылдын аягында мамлекеттик мекемелердеги коррупциялык тобокелчиликтер аныкталган. Анда бажы тармагында паракорчулукка жол ачкан 8 схема бар экени белгилүү болгон. Анын ичинен эң көп кездешчү түрү товардын атын өзгөртүп жазуу жана контрабанда болуп эсептелет. Экономикалык кылмыштар менен күрөшүү кызматында иштеп кеткен Руслан Умаровдун айтымында, ал бул схемаларды 2006-2008 жылдары эле аныктаган. Бирок аны жок кылуу аракетинен майнап чыккан эмес. Анткени бажы тармагындагы коррупция мыйзамдаштырылып калган. Это схема. Бул схемалар бажы кызматы түзүлгөндөн бери эле иштеп келет. Бажы мыйзамдарын бизде ким даярдайт? Албетте, бажы кызматкерлери өздөрү. Анан албетте өзүнө ыңгайлуу шарт түзүшөт. Жоболорду бажы кызматкерлеринин ичинен кындык табууга кыйын кылып коюшкан. Тагыраак айтканда, коррупциялык схемалар үчүн жылчыкчалар бар. Бир эле мисал, жүк ташыган автоунаа келгенде, анын ээси бажы кызматкерлерине эч кандай декларация алып келбейт. Документти ошол жерден толтурушат. Демек, машинадагы товарды кандай код менен жазууну ишкер менен бажы кызматкери ошол жерден эле чечип коюшат. Алсак бир машина аракты кездеме деп деле жазып коюшу мүмкүн. Мурдагы бийлик учурунда экс-президенттин уулу Марат Бакиев бажычылардан ай сайын 1 миллион доллардан алып турганы айтылып келет. Ошондой эле бул органдагы кызматкерлер ордун сактап кошумча киреше табуу үчүн үстүндө турган чоңдоруна берген бир айлык ич ара салыгы 10 000 долларга чейин жетет деген сөздөр бар. Мындай мыйзамсыз көрүнүштөр азыр деле иштеп жатат дешет эксперттер. От этого недостоверной декларирования. Бир учурда декларацияны туура эмес толтуруудан эле Кытайдан келген товарлар боюнча бир эле бажы өткөрмөгөндө бир айда эле 5-7 миллион доллар каражат коррупциялык жолдор аркылуу жок болчу. Бул жерде ишкерлер менен бажычылар бирге иштешет. Анткени айрым бизнесмендерге да былык иштерин жаап, контрабанда алып өтүүдө пара берүү ыңгайлуу. Мындан мамлекеттик бюджет гана жабыркайт. Расмий маалыматтарга караганда бажы төлөмдөрүнүн казынага жылына канча түшсө, андан 3-4 эсе көп каражат коррупциялык жолдор аркылуу бажы кызматкерлеринин чөнтөгүнө кетип турат. Тагыраак айтканда бюджет бажы тармагынан эле 40 миллиард сомдон кур алып келген. 40 миллиардов это очень много. Это очень большая сумма. 40 миллиард сом бул чоң акча. Бул каражат бюджетке түшсө канчалаган мектеп, ооруканалар курулмак. Көп жолдорубузду оңдоп алмакпыз. Жок дегенде пенсиялар көтөрүлөт эле. Бүгүнкү күнү бюджеттин тансыктыгы 29 миллиард сомду түзөт. Эгер ошол бажы тармагында коррупциялык жол менен жок болгон 40 миллиард сом бюджетке түшсө, дефицит жабылып, калган 11 миллиардтын тышкы карыздын бир бөлүгүн төлөөгө сарптасак болмокта.
Бажы тармагы коррупциялашкан мекемелердин ичинен алдыңкы орундарда турат. Бирок канча кызматкер паракорчулук үчүн жоопкерчиликке тартылганы тууралуу маалымат жок. Белгилей кетсек, коргоо кеңешинин алдындагы жумушчу топ бул жумада бажы тармагындагы коррупция боюнча жабык отурум өткөрдү. Анда 2014 жылдын аягында берген тапшырмалардын аткарылышы тууралуу маалымат талкууга алынды. Бирок бажы кызматтын жетекчиси көңүл жубатарлык эч нерсе айта алган эмес. Официально была признана работа Советом обороны. Бажы кызматынын коррупцияга каршы күрөшүү боюнча иши коргоо кеңеши тарабынан расмий түрдө канааттандырарлык эмес деп табылды. Бул мекемеде майда-чүйдө иштер эле жасалып, чоң коррупциялык тобокелчиликтерди алдын алуу боюнча бир да аракет көрүлбөптүр. Алсак, контрабанда жана декларацияны туура эмес толтуруу жаатында эч кандай иш жасалган эмес. Мындан улам коргоо кеңеши бажы кызматынын жетекчилигине 2 ай убакыт берген. Эгер бул мөөнөттүн ичинде бажы тармагындагы коррупция менен күрөшүү боюнча конкреттүү сунуштар киргизилип, чаралар көрүлбөсө, анда Адамкул Жунусовдун отставкасына байланыштуу маселе кабыргасына коюлат. Бул боюнча президентке, жогорку кеңешке жана өкмөткө сунуш жөнөтүүгө коргоо кеңешинин укугу бар. Бирок бажы тармагындагы коррупциялык зоналар ачыкталганына 1,5 жылдан ашты. Ушул убакытка чейин кылы дагы иш айбаган бажы кызматы бул жолу ордунан кыймылдары күмөн. Элизат Эркинтур, Аскат Ибраимов, НТС Жумалык. Бул жумада жол кайгыл кызматы жоюлуп, анын ордуна патрулдук милиция иштей турганы расмий түрдө жарыяланды. Бул өзгөрүү коопсуз шаар долбоорунун алкагында ишке ашырылып жатат. Баштапкы план боюнча тартип сакчыларынын кайгуулуу калааны кыдырып, ал эми көчөлөрдүн кесилиштери менен эл көп жүргөн жерлерди видео камералар көзөмөлдөшү керек эле. Бирок азырынча коомдук тартипке дагы көз салып, жолдо жүрүү эрежелерин бузгандар менен дагы патрулдук милиция алектенмекчи. Бул пилоттук долбоор 1-апрелден тарта Бишкек шаарында, Чүй жана Ысык Көлдө иштей баштайт. Жайында болсо өлкөнүн калган аймактарындагы милициянын патрулдары кыдырып калат. Коопсуз шаар долбоорун ишке ашыруу болсо, башында пландалгандан кеч ишке аша турган болуп калды. Анын себеби алгачкы тендердин жыйынтыктары боюнча соттук териштирүүлөр бүтпөй жатканында. Ички иштер министрлиги долбоорду өз алдынча ишке ашырууга даяр экенин айтып, ал үчүн өкмөттөн бир аз колдоо жана убакыт керек дейт. Патрулдук милициянын өзгөчөлүктөрү, видео камерага түшүп калган жол эрежесин бузгандар жөнүндө Аман Бакиров айтып берет. Бул жаңы патрулдук кунаалар 1-апрелден тарта Бишкек шаарынын, Чүй жана Ысык Көл облустарынын жолдорун кыдыра башташат. Учурда алардын 30'дан ашууну жабдууланып даярдалган. Ал эми кырсык көп катталган же жүргүнчүлөрдүн саны көп болгон көчөлөргө видео каттагычтар орнотулат. Ал үчүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана ишкерлер менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатыптыр. Ага чейин бүт бардык кызматкерлердин баары тең штаттык режимде иштеп жатышат. Кээ бир жарандарыбыз чындыгында эле баягы биздин кызматкерлерге дагы силер уже жок болгонуңарбы, кыскарбадыңарбы, эмне турасыңар деген суроолорун берип жатышат. Бирок жарандарыбыз ушуну туура түшүнүп, жол коопсуздугун караш керек. Бул проект ишин баштаган чакты туура түшүнүп, ошол эки туура көз карашта болсо деген ойдобуз да. Аймактарда гана эмес, ордо калада дагы жарандардын унаа айдоо маданияты төмөн экенин инспекторлор баса белгилешет. Эгер шашылыш түрдө инспекторлор жолдон алынганда калаа жолдорунда башалмандык жаралмак. Эми унааларды видео каттагычтар сүрөткө тартса, эреже бузган айдоочу менен инспектордун сүйлөшүүсү өзүнчө камерага түшүрүлөт. Бир экипажда 3 кызматкер болот. Бир кызматкер кенже тескөөчү, атайын төш белгиси менен жана кыл бизге алып келинди, уже жакында берилет. Ушул видеокамера болот ар бир кызматкерде. Бул биринчиден кызматкердин жумуш ишин, экинчиден баягы кызматкер менен жаран өкөнүн баягы сүйлөшүүсүн, байланышынын бүт баарын тең видео сменинен башталгандан бүткөнүнгө чейин видео аудиого тартылып турат. Келгенден кийин бияка базага өткөрүлүп сактоого коюлат да. 24 февральда Ваен Антоновка айылындагы чоң жолго орнотулган автоураган аттуу бул видео каражат 14,000 ашуун эреже бузууну каттаган. Алардын ичинде президенттик аппаратка, өкмөткө, парламентке, ички иштер министрлигине, мамлекеттик каттоо кызматына жана башка органдарга тиешелүү унаалар бар. Алар боюнча түзүлгөн 100'дөн ашуун административдик протоколдор унаа ээлерине почта аркылуу жөнөтүлгөн. Эреже бузуучулар 30 күндүн ичинде айып пулдарды төлөөгө укуктуу. Бирок бул жерде айрым көйгөйлөр жаралган. Айып төлөө милдети жол эрежесин бузган айдоочуга эмес, транспорт каражаты катталган жаранга жүктөлүүдө. Дешевле всегда, да, выписать доверенность, и это быстрее. Андай маселе чыгып жатканын кыймылдуу мүлктү
каттоого байланыштуу. Анткени унаа сатып алгандар жарандар үчүн мамлекеттик каттоо кызматына барып, толгон токой документтерди алып, ага акча төлөп, кезекке турганын ордуна нотариустан ишеним кагаз алганы жеңил. Бюрократиялык система менен алышкандын ордуна жалпы ишеним кагаз менен унаа алгандар көп. Эгер жол эрежесин ишеним документи менен унаа айдаган айдоочу бузуп, ал транспорт каражаты катталган жаран айыппулду төлөбөй койсо, анда түздөн-түз административдик кодекстин 553-биринесин бузат. Бирок ошол эле учурда мыйзам ал жарандын кетирген чыгымын төлөтүп алууга жол берет. Эгер де анын ошо транспорт каражаттарынын ээлеринин билдирүүсү менен ал транспорт каражаты анын ээнчилигинен чыгып кетсе, мисалы мо азыркы доверенность менен чыгып кетип атат же да сатып ийген болуп атат доверенность менен ошону бир тастата бере турган болсо, ал граждандык түрдө сот граждандык сот түрүндө тиги ошол укук бузуу адамдан өндүрүп алса болот да, ошол штрафты же айыпты келген өзүнө келген айыпты өндүрүп алса болот деп жазылган да. Бирок 500 же 1000 сомдук айыппул үчүн ар бир транспорт ээси жарандык сотко кайрыла бербейт. Мындан улам абалды бардык тараптарга жөнөкөйлөштүрүү үчүн унаа сатып алган адам транспорт каражатын өз атына кайра каттатканы оңдешет адистер. Бул процедураны да биз баягы совершенствовать этот отоз кайра каттоону мындай көп убакыт деле албайт, ал бат эле номурду деле чыгарып, бат эле алып, техпаспортту деле бат чыгарганга аракет кылып жатабыз да. Мисалы ошол эле тек доверенность алган убакыттын эле ичинде ошо кайра каттоону деле жүргүзгөн мөөнөткө жеткирип атабыз да. Анан баасын деле ошо тарифтик сетканы 2-3 эсе түшүрүп азыр арзан эле кылдык да. Автомото транспорт каражаттарын каттоо жана кайра каттоо боюнча тарифтик көрсөткүчтөр чет элдик унаалар менен КМШ ичинде өндүрүлгөн кыймылдуу мүлктөр үчүн эки түрдө түзүлгөн. Алсак, кыймылдаткычы 1,3 литр болгон 2003-жылкы Япониянын унаасын кайра каттоо акысы 1000 сомду түзсө, КМШнын унаалары үчүн 700 сом төлөнөт экен. Аны дагы арзандатуу керек дешет жол кайгылуу башкармалыгынын жетекчилиги. Бул сунуш киргизгендин эң биринчиси биз биздин жанагы ГРСК кат жөнөтөбүз. Жеңилдик берүү катарында мисалы айдоочуларга ошол өзүнө жазылбаган транспортту айдап жүргөн айдоочулар боюнча профилактикалык түшүндүрүштөрүн жүргүзүү менен бирге ГРСК кагаз жөнөтөбүз. Жеңилдик берип оформлениянын жеңил катарын жеңил мындайча айтканда аз суммада переоформление кылуу максатында ушундай сунуш киргизгенге азыр болуп атат, сунуштар болуп атат да биздечи. Жол кайгыл кызматы билдиргенде Кыргызстандагы унаалардын саны 1,200,000 көп. Бул маалыматты мамлекеттик каттоо кызматы берген жок. Анткени мамлекеттик сыр экен. Алардын ичинде каттоодо калып, бирок өзү тетиктерге чачылган унаалардын саны канча айтуу кыйын. Мындан улам кырсыкка кабылып, колдонууга жарабай калган унаанын кыймылдаткычын башка машинага орнотуу алдында аны каттоодон чыгаруу керек дешет адистер. Иштен чыгып кеткен моторлор болсо, бузулуп кеткен, баягы күйгүзүп алган, жарабай калган мотор болсо, ал тигин моторду сатып алып, бизге келсе, биз ошол справканын негизинде ошол моторду тиги жаңы машинеге каттап берип коебуз да, учетко коюп, ошо учетный данныйларын өзгөртүп берип койгонго шарттар бар да. Анан биринчиден ал эмнеси жакшы, тиги жаран ал бузулуп уже колдонбогон машина үчүн да налог төлөп жүрө бербейт. Эске салсак, башта транспорт каражаттарын жол кайгыл кызматы каттоого алчу. Алардын базасында жарым кылым мурда катталган транспорт каражаттары тууралуу маалыматтар картотекада турат экен. Учурда транспорт каражаттары боюнча маалымат мамлекеттик каттоо кызматында калып, эреже бузуучуларды патрулдук милиция башкармалыгы кармай турган болду. Мындай эки ача жумуш айрым татаалдыктарды жаратууда дешет жол кайгылуучулар. Азыркы убакта соттун чечими менен келген транспорттарды да табуу жана кармоо бизге чоң иштерди көп чоң кыйынчылыктарды алып келип атат да. Эгерде бизде жол каттоо боюнча именно транспорттор каттоо боюнча бизде болсо илгеркидей мурдагыдай болсо анда бизде ошол кыйынчылыктардын почти жокко салмак да. Азыркы убакта жанагы биз айтып кеткендей ушул жол кыймылын одоно бузган айдоочуларга карата аларды табуу маселеси, ошолорду жоопко тартуу маселеси
bizde bir top kıyısıklar jarat kiletat. Коопсуз шаар долбоору толук иштей баштаганда патрулдук унаалар жол кыймылынан баштап коомдук тартипке чейин көзөмөлдөйт. Бирок Lada Priora унаасынын сапаты алыскы чет өлкөдө чыгарылган машиналарга жетпей турганын эч ким танбайт. Старые машины Nissan Sunny, которые выдавали СБДП. Жол патрулдук милициянын атайын батальонуна берилген Nissan Sunny унааларына кызматкерлер 80-чи бензинди куюшчу, ал автокаражаттары жаңы болчу жана 95-чи бензинди талап кылчу. 3 жыл колдонулган жаңы унаалар азыр араң жана абалга кептелди. Анткени инспектор мамлекеттик транспортту сарамжал пайдаланышпайт. Эми алынчу 100 дана Priora унаасы канчага чыдайт айтуу кыйын. Анын ордуна 30 дана сапаттуу унаа алып, калган акчаны маянага жумшаганда сан үчүн эмес, сапат үчүн иштешмек. Канткенде да адам өмүрү бардыгынан баалуу. Коопсуз шаар долбоору жарандардын коопсуздугун камсыздап, аларды бөдө кырсыктан ыкчам сактоого багытталган. Бирок ортодо жаралган мүчүлүштүктөр тез чара көрүүгө бөгөт болушу мүмкүн. Мындан улам тиешелүү органдар 1-апрелге чейин бардык кемчиликтерди оңдоп чыгууга аракеттениши керек. Аман Бакиров, Эрлан Кемелбеков, НТС Жумалык. НТС-тин кабарчылары аяктап жаткан жуманын эң маанилүү жана олуттуу окуялары тууралуу кеңири айтып беришти. Жумалык берүүсү сиздер менен келерки ишембиге чейин коштошот. Саламатта болуңуздар. Азыр болсо Айбек Бийбосуновдун Сереп автордук долбоорун көрүңүздөр.